Минген, таңры шым кийген, түпөгү жок айдалап, жанына жаллан кылыч байланган, алтын майдер чок болбо, эсиндегин азгандын жалгызга, талак кылган буттарын, таштап кытай дустарын, өлбөгөн жерден калышкан, Алөкенин Коңурбай, тозо келген кезинде, атымын кытай таңгалдай, Шуро мардан таш, Кунтунганын аралаш, тыңбай алтай талышкан, азгандын Алмамбет, катар сүрөп алыптыр, буян жагын караса, өгүр опу сон кийип, көк ат минген, карап турсаң жанака, кыргыздардын кырана, Камбалтайдын чубага, алысың адамдын алы жетпеген, астан тиши өтпөгөн, аты кирген булгага, ачкый кырык бул сүрен, салып ийип чубакең, ошо сүрөп алыптыр. Муну ошону көргөндө, кайран жеңем Долундун көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, ошол кезде жеңекең мурунун суусун тарта албай, көзүнүн жашын арта албай, эми чыңырып эле чыркырап, энекең болду эле турдуң. Кыргыз эли бабалардын баалуу мурастарын, нарк нускалуу санжырасын кастарлап, сан кылымдын капсалаңдарын жирип өткөн. Жарыкчылыкта санжыралар болбосо, өтүп кеткен убакыт жана муундар жөнүндө кандай көңүлсүз эскерме каларын көз алдыңызга элестетип көрүңүзчү. Санжыраларда философия жана фантастика, поэтика жана убакыттын символу бар. Мындан тышкары, санжыра бул элдин улуттук эң тамгасы жана анын таануу белгиси деп, быйыл 90 жылдыгы белгиленип жаткан кыргыздын алп жазуучусу Чыңгыз Айтматов айткан экен. Улуттук дөөлөттүн бири болгон уруулар ынтымагын даңазалаган бул баян Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун «Кыргыз жолу көчүн улайт» деген программалык багытына шайкеш даярдалды. Ағарған тоздың бойында, ақ төбенің ойында, екі ашудың белінде, ер алғынның жерінде, ол қырғыз ел жұртың олығып қалған кез екен, ол тоздың бойына жолығып қалған кез екен, жалпы қырғыз қайрадан жиылып қалған кез екен, жаратқанға нұр бөліп сыйынып қалған кез екен, ай адамға нұр шода баштап қалған кез екен, ақиқатқа қадамын таштап қалған кез екен, құдай ғана бетін көргізіп, Алла тонның жерінде, ағашының белінде, жалпы қырғыз жолығып, одан жұлдыз олығып, ошолордун ичинде түп атасы каттаган, түбү Кыдыр атадан, башка атасы каттаган, башы Кыдыр атадан, катагандан кан кошой, калың колдун жолулап, келип калган кез экен, ар жагында маргалаң, бер жагында жыргалаң, үйшөндөрдүн үммөтү, казактардын көкчөсү, Өзүбектен Дамбылда, өткүр ченчен алдында, мойгуттардын ак балта, могойлордон эр жака, эштектердин жамгырча, баргылардан Баллабек, аргылардан Аллабек, атаңдын көрү дүнүйө, сары кыргыз эл деген, сала. Талашып адам жеңбеген, салдырардан үйдөрбек, ак ошондун бараса, 40 оролдой кыргазаң, жыгылып турган кезинде, атаңдын көрдү дүнүйө, ак сакалдуу кары бар, ала тоодой багы бар, көк сакалдуу кары бар, көктөн түшкөн багы бар, чечендери дагы бар, алдын ала бөлүшкөн, асмандагы керемет, ай нурунда бөлүшкөн, көздөмдөрү дагы бар, кара тилдин кайраган, кан алдында сайраган, чечендери дагы бар, алсаң адамдын күчү жетпеген, адам түгүл ошондо, арстан тишин өтпөгөн, баатырлары дагы бар, атаңдын көрдү дүнүйө, кыйындарды жыйылап, кыйырына сыйынап, баатырлары жыйылап, бар кудайга сыйынып, уулуясы жыйылап, оогу сыйылап, аксакалды жыйылап, ак эмирге сыйынып, Азыр бияка жакын эле басалы, жол басалы эле. Көчпөндөргө уланып балам, көч келатат тоскула балам, кыргызга келген касиет балам, кылымдар бою жашаган балам, кыргызга берген касиет балам, кыйлаларды сактаган балам, касиет конуп кыргызга балам, касиеттүү эл болгон балам. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Көч келатса тозушкан балам, кыркыру кыргыз элиңир балам, кырыңдап жашап келаткан балам, кыркыру кыргыз элиңер балам, кыршындай болгон уулдар балам, кыргыйдай ыкчам болушкан балам, кыпчакчын өргөн кыздарың балам, кылычтын месин ойноткон балам. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Карыя күтүп карасын балам, кандары бекем болушкан балам, камышасы баш болуп балам, калкына кызмат кылышкан балам, касиет күткөн кыргызым балам, баштарлап күткөн жерим бир балам, касиеттүү Ала Тоо балам, калкыңды баккан кастарлап балам. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Керемет көчү башталып балам, кыргызга келди бак дөөлөт балам, күткүлө эми касиет балам, кыргыз бир көчү уланат балам, кыргырып дүйнө жүзүн бир балам, кыргызды таанып дүнүйө балам, кыргырган сайын дүйнөнү балам, кыргызга келет дөөлөт балам. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Күткүлө эми ынтымак балам, каршылашпай бири бириң балам, курсагыптуу ат чабып балам, кубанчы күндөр келди го балам, керемет көчү уланып балам, кыргызга консун бак дөөлөт балам, кыз жигиттин түгөлү болуп, кыргыздын саны көбөйсүн балам. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Онусуңар кут болсун балам, көз аткандар болбосун балам, керегеңер кеңейсин балам, келиниң келсин ыйманы балам, кыздарың төргө бекишсин балам, кымызың толсун сабада балам, келишкендик бекишсин балам, үчкө бир толсун жигитиң балам. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Капшыкта толсун чыңдарың балам, күн тересин чаңгырак балам, кыркыру элиң бириксин балам, кыргызда тартип орносун балам, кесилгендер болбосун балам, арыстык бекем орносун балам, адасын күтүп байбичем балам, келиндер кызмат кылышсын балам. Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах. Кемегеңден от. Болсун, балам, казаның кайнап, от жайнап, балам, көңүлгө кирсин берекең, балам. Көчмөндүн салты ушундай, балам, кошунаңдан зерек бол, балам. Колдогон Кудай жалгасын, балам. Кыргыз элдин тою бир, балам, куту бир болсун дайыма, балам. Аллаху алла, Аллаху алла, Аллаху алла. Көчмөндүн салты ушундай, балам, кыргызда калган сакталып, балам. Касиетти күткүлө, балам, кыргыздын куту уюсун, балам. Кыдырып келген дубана, балам, куттук бир айтат тоюңа, балам. Кубанып дайым жүргүлө, балам, куттуу бир болсун тоюңар, балам. Аллаху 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 Аллаху. Алас, алас, ар баледен калас. Алас, алас, ар баледен калас. Айдан аман, жылдан эсен бололу. Элибизде аманчылык, жергебизде тынччылык болсун. Куттуу, баяндуу элден бололу. Ырыскыбыз белен, пейилибиз кенен болсун. Алас, алас, ар баледен калас. Алас, алас, ар баледен калас. Кыйырды басып, кыйла жерди арбытып, кыргыз жерине келдим. Керегең жайылып, келгелиң келди. Түйүндөрүң чечилип, түндүгүң көтөрүлдү. Кызырлуу кыргыз аталып, атагың алыска кетти. Айкөлдүк жолдон жазбай, аруу тилегиң жаратканга жетти. Жылдардын бир жылдарында жылдызың кайра жанды. Эл ичи тынчтык болсун, эмгек кайнап турсун, береке жайнап турсун, аксакалдар нарктуу болсун, байбичелер салттуу болсун, келин кызың уяттуу болсун, жигиттериң намыстуу болсун, очок жанып, ордо толсун, ооматың оошуп, дөөлөтүң келсин. Кудай тилегиңерди берсин, өркөнүңөр өсүп, өрнөктүү элден болгула. Амин. Тереңге кеткен тегибиз, тарых бул байлык кенибиз. Так ушул күнгө жеткиче көрбөдүк дейсиң ненибиз. Өлкөнүн көбү жок болдуң, өчкөн жок биздин демибиз. Мамлекеттүүлүк сакталды, ага бар себеп жөнүбүз. Жазылбаган мыйзамда жашап келген элибиз. Өткөндөн калган мыйзамда урпактарга улантып өткөрөлү эми биз. Алгандай мыйзам мисалы келтирип көрсөк биз аны. Күлдөбөнү баспаган, күлүктү башка чаппаган, улууларын барктаган, кичүүлөрүн какпаган, жаш улууга тик карап, жаакташып каяш айтпаган, өлүүдөн намыс күчтүү деп душманга колтук ачпаган, ашуудан токум алмашпайт да дос менен акты сатпаган, мекендин эки көзүнүн карегиндей сактаган, качканды катын саят деп кармашта жоодон качпаган, эсилдердин артынан эч жаман сөз айтпаган. Босогого турбаган, баланы башкан урбаган, хандын бийлигинен да наркты жогору сыйлаган, укпайт деп ушак айтпаган, көрбөйт деп ууру кылбаган, бата алган жигит күчтүү деп балдары бата жыйнаган, кыздары чачын жайбаган, жесирликтин белгиси, көйрөккө колду таянбайт, ал кесирликтин белгиси, жаагыңды таянба, жамандыктын белгиси, үнүр тартып эл турса, үйдө жатпайт эр киши, малды теппейт анан да, бешикти куру терметпейт, кыркы чыгаң электеп баланы көзгө көргөзбөйт, алсыздарды кордобойт, акмактын жолун жолдобойт, өзүнөн өзү сак болуп коңшусун уурун ойлобойт, көзү чыкпас болгон соң күлүктүн жолун тордобойт, баш кийимди таштабайт, адамдын үстүн аттабайт, шам маалында уктабайт, таң өтүгүн башка жастабайт, билимден адеп улуу деп билбеген жолду баштабайт, бар күчүн элден аяшпайт, башканы коюп манаспайт, улуусу сүйлөп жатканда кичүүсү сөздү талашпайт, караңгы түндө калса да жылдызды карап адашпайт, жолоочу келсе сыйлашат, тоноочу келсе кыйнашат, акчадан байлык жыйнабай, батадан байлык жыйнашат, сабыр түбү сары алтын, кыбыраган кырдашат, аттан балким жыгылат, салттан бирок жыгылбайт, нардан балким жыгылат, нарктан бирок жыгылбайт, минип турган атынын жалына бутун ашырбайт, арам иштен алыстайт, адал ишке жакындайт, элдин жүгүн көтөрчү мойнуна жиптин асынбайт, катылган жоону сапырат, өздөрү барып катылбайт, аң уулап жүрсө жашынат, а бирок жоодон жашынбайт, кудай конок деп келсе босогосун аттатат, короодо жалгыз атын да конокко союп ташташат, конок тургай жыланды өлтүрбөй сыйлап ак чачат, эңкейгенге эңкейет, атасынын кулу эмес, керсейгенге керсейет да, падышанын уулу эмес, уккан жерге сөз сүйлөйт, уңгусу менен төп сүйлөйт, сөөлөттүү сөзгө муюшат, сөгүнгөндү көп сүйбөйт, ачуусу келсе бай болгур же тукумуң өскүр деп тилдейт, боз үйдөн эшик илинбейт, үйүнө конок келсин дейт, ар намыстуу жигиттер сөз байлыгын топтошкон, сөз менен тарых козгошкон, сөздөрдөн кубат күч алып, сүрдөбөй, коркпой октоскон, согуша турган эки элди сөз күчү менен токтоткон, сөзгө бай кыргыз тилибиз, мактанам аны кайталап, тарыхын айтып ыр менен, төкмөлөр төгүп жар салат, кыргыздай болуп күпүлдөп, кайсыл эл Манас айта алат? Чоң эпос кайдан жаралмак, кыргыздын тили кем болсо, мааниси тоодой макалдар кайдан чыксын айтылып, кыргыздар төмөн эл болсо, балакетиңди алайын, садагаң кетип калайын деген сөздү башка элдер которуп көрсүн эр болсо. Көчмөндөр оюнун бул ушул кылым караткан кыргыз элинин улуу уюткусу көчмөндөр оюнун уюшулуп калганы мен абдан ыраазы болуп атам. Аял адамдардын, аял эненин өргөнүн тигип отурганы, кыз келиндердин кийинген кийимдери, секелек кыздардын чачын өрүп жүргөндөрүнүн баардыгына ушунчалык ыраазычылык болуп атабыз. Өзүбүз уюткулуу эл болгондон кийин кыргыздын көрөңкөсүндө көп нерсени сактабай калган экенбиз. Мына Кудай буйруп, ушул көчмөндөр оюнуна чыгып келатат. Мен азыр ушул доордун эмесине караганда өзүбүздүн жакшынакай көйнөгүбүз, жакшынакай салт санабызды илип, байбичелерди көрүп кубанып, ушунчалык канчалык жакшы нерсе бар экенбиз деп дүйнө эли келип сыймыктанып кетип атат. Улуу журтту журт кылган ушул кыргызда аялдардын орду өтө чоң экен. Мен бүгүн дагы бир ирет өзүмчө ушунчалык таң калып, таазим этип атам. Алардын туткан үйлөрүнөн, боз үйдү, ушул жерде бүт баардык нерсени эме кылып, кыргыз элинин аялдарына ыйман, ырыскы, кут консун деп тилек кылат элем. О, кагылайын, калың журт. Эл аман, жер аман. Мал жан аман болсун. Ай күнчөлүк жолду басып, кайрадан аманчылыкта жолукканыбызга шүгүр келтирели. Жараткандын бизге көзү түз экен. Таарыдай чачылган элибиз кайрадан жыйналды. Келгенибиз келди. Түндүгүбүз көтөрүлүп, башыбыз бирикти. Канткен менен жаман айтпай жакшы жок. Дагы да болсо, эби келе калса, этек жеңден алганга даяр турган душмандар жок эмес. Бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгаралы, хан көтөрөлү. Кандай дейсиңер? Ооба, ооба. Каныбызда бир. Жаныбызда бир экенин ким таанат? Баарыбыз бир атанын балдарыбыз. Оң, сол, ичкилик түгөлү менен түрүлүп келиптирбиз. Ишибиз оңолуп, төлгөбүз төп түшкөн ушул. Айтканыңызда калет жок. Ынтымак биримдикке келели. Кеңеш куруп, ийиндешип иш кылалы. Уруулардын биримдиги — кыргыз биримдиги. Ар качандан бир качан кыргызды уруулар биримдиги сактап келгени анык. Ой, бул жерде жакшы сөз болуп атат. Дооматтын дооматы бар дейт, туугандар. Тегерегибизден чыккан тентектерди адегенде текске салалы. Ичибизден чыккан ири жыландарды түздөйлү. Кылымдардан келе жаткан кыргыз жолун татыктуу уланталы, аталар айткандай. Кубаттуу өлкө, түбөлүк элге айланалы. Башка элдер да бизге суктансын. Андыктан адилет кан шайлап албайлыбы, туугандар? Башыбызга жумурай журттун жүгүн көтөрүүгө чама чаркы жеткен баатыр десе баатыр, айкөл десе айкөл уулдарыбыздан хан шайлап алалы. Жаратканга миң алкыш, алтын доордун дарбазасы ачылып, адилеттик келсин. Кыргыз элинин түп башаттан келе жаткан улуу көчү улансын. Кирдиңизби ичке азыр? Кыргыз куттуу эл, кыргыз касиеттүү эл, кыргыз өзөктүү эл, кыргыз ооматтуу эл, кыргыз дөөлөттүү эл. Шуңкар көздүү бол, адам таппас сөздүү бол, байсалдуу артың үзүлбөс, бак баштаган көчтүү бол, балага балтыр бешик бол, бакытка ачык эшик бол, улууну сыйлап жетик бол. Тиякта караңыздар, тиякта. Кичүүгө өмүр кешик бол, балбандардын алпы бол, опол тоодой кары бол, кыдыр болсун жолдошуң, кыйын күн башта болбосун, ыйык тут ата ордосун. Оомийин, оомийин, оомийин! Эл журтту Теңирим өзү колдосун. Ооматыбыз келди. Ханыбызга кийгизели, кадырлуу мамлекетибиз кыргыз эли. Ымандуу болсун. Манастап ураан чакырып, улуу көчтү улай берели. Бар болгула, Манастын урпактары! Арабызда купулга толор, айбалтага сап болор, айтканынан кайтпаган, элдин кызыкчылыгын сатпаган уул кыздарыбыз көп болсун. Кыргыздар көзгө көрүнгөн жана көрүнбөгөн дүйнөнү 18 000 аалам деп атап, жараткан бир кудайды көзү менен көрбөсө да, көкүрөгү менен таанып, аалам жердин бүтүндүгүн өзүнүн айкөлдүк дүйнө таанымы аркылуу көрө билген. Менен таң атканда, күлкү менен күн баткан, өнөрпоз келсең айылга, хандан да артык сыйлашкан, туурдукту түрдүрүп, төкмөсүн төрдөн ырдаткан, Манастан кубат күч алып, манасчысын тыңдашкан, кыргыздын ар бир баатыры кылымдап айтчу бир дастан. Тентектик кылса ким бирөө, көгөнгө байлап урбастан, өлүмдөн уят күчтүү деп уялтып туруп сындашкан. Эсине келген ал тентек экинчи мындай кылбастан, кыргыздын улуу комузу кылына тийсе колучу, абалкың атам заманга алып учат коючу. Капкагынан күңгүрөйт да бабалардын добушу, кайгысын бирге бөлүшүп, кубанчын бирге көрүшүп, жан жолдошу болуучу. Капкагынын астында карт тарых бар катылган, кытыгыласаң кылдарын, кылымдын сыры ачылган. Алакандай капкакка ааламды толук батырган, бап келтирип жасаган, комуз деп атын атаган бабалар кандай акылман. Жашоосунда кыргыздын боз үйдүн орду чоң болгон, эшиктен кире бергенде эпчи жагы оң болгон, эр тарабы сол болгон, баш багып кирсең ичи кең, баткан конок мол болгон, чогулта келсең көчөрдө бир эле төөгө кондолгон. Көчкө душман кол салса, капилет чыгып жол жолдон, керегесин жыйганда калкан кылып коргонгон, уугу узун учучтуу найза кылып колдонгон, кан шорголоп денеден капыстан жарат болгондон, кан акпай токтоп калчу экен, күйгүзүп туруп. Иштең чозулуп, жан келинге окшобой отурбай иштең. Бабалар кандай даанышман, баарысын тегиз ойлонгон. Биз оң канат уруулары адыгене. Биз баргы. Эй! Биз бөрү. Биз жору. Биз сактар. Биз карабагыш. Биз азык. Биз багыш. Биз баары. Биз бугу. Биз жедиге. Биз монголдор. Биз сарбагыш. А биз саяк. А биз сото. Биз улус. Биз черик. Биз катага. Биз коорак. Биз сол канат уруулары базыр. А биз мундуз. Биз кару. Биз жетиген. Биз кытай. Биз кушчу. Биз көдөй. Биз чоң багыш. Биз ичкилик урууларынан абак. Биз бостон. Биз канды. Биз кесе. Биз кыпчак. Биз кыдырша. Биз найман. Биз нойгон. А биз оргон. А биз кийик. А биз төөнөс. А биз ногой. А биз чаккынчы. Биз кыргыз элинин уруулары ар намыска бек туруп, бир улуттук туунун алдына биригип, кыргыз мамлекетинин зоболосун көтөрүүгө, кубаттуулугун арттырууга, мекенди көз карегиндей сактоого ант беребиз. Ант беребиз. Ант беребиз. Ант беребиз. Адамзат цивилизациясы кандайдыр бир тупикке келип кептелди. Ал эми ошол кырдаалдан дагы эле чыгыштын даанышмандыгы сактап калат депчи. Эгер ошондой боло турган болсо, анда чыгыш цивилизациянын так очогунда, өзөгүндө бул кыргыз тектүү элдер турат. Ушу көчмөндөр долбоору эң туура башталган да. Бул жерде мына үчүнчүсүнө 90го жакын мамлекеттерден, элдерден келип отурат. Негизинен ошол көчмөн тектүү элдер баары каны козголуп, кайра жаралып, өздөрүнүн демилгеси менен, деми менен, өркөндөндүк духу менен келип атышат. Бул өзү мезгилге жараша, доорго жараша, учуру келгендеги бир кайра жаралуу деп кабыл алсак болот. Ушул быйылкы көчмөндөр оюнунун бир өзгөчөлүгү, мурдагыларда бир аз жанагы оюндар, шоуго маани берилип калса, мында ошол көчмөн цивилизациянын маани мазмунуна, философиялык билимине, каада салтына, Манас феноменине маани берилип атат да. Мына бүгүн бизге дагы ушу 40 уруу деген маселени буга чейин мамлекеттик деңгээлде көтөрчү эмес, кайра бул өткөндүн саркындысы, артта калгандык деп жашырып келген. А чынын айтканда, бул уруу маселеси өзүнчө феномен. Мына көрдүңөр, азыркы театралдашкан оюн деп эле аталганы болбосо, 90% бул документалдуу болду. Мына боз үйлөрдүн баары, мына боз үйлөрдүн баардыгы ошол кыргыз урууларды тигишти, ошол уруулардын дем күчү менен жасалды.